Экономика илимдеринин доктору, профессор, биз сөз кылчу окуу жайдын түптөөчүсү, маркум Кантөрө Токтом Маматовдун ысмын алып жүргөн эл аралык университетинин профессор курамында 30-жу жол өтүп жаткан спартакиадасында эжей агайлар спорт оюндарынын олимпиадалык эмес жана улуттук интеллектуалдуу түрлөрү боюнча таймашка чыгышты. Мындай оюндарды өткөрүү эл аралык университет үчүн салттуу иш-чаралардан болуп калгандыгын окуу жайдын тарбия иштери боюнча проректору оюндардын жүрүшүндө билдирди. Мындай спартакиаданы өткөрүү биздин университетте мыкты жакшы салттардан болуп калган. Университет түзүлгөндөн бери, тактап айтканда 93-жылдан бери ушундай профессор окуучулар курамынын жана кызматкерлеринин спартакиадасын жыл сайын өткөрүп келебиз. Мына силер көргөндөй азыр учурда бүт коллектив спорт залда баягы буйурмандар, оюнчулар, жалпысынан айтканда чыныгы спорттук майрам ушул спартакиада менен бизде жыл сайын белгиленет. Спорт оюндарынын олимпиадалык түрүнө кирген стол үстүндө ойнолуучу теннис боюнча мелдештер да өзгөчө бүйүр кызыткан маанайда өтүп, азырынча кезинде кыз келиндер арасында спорт оюндарынын бул түрүнөн өлкө чемпиондугун жеңип алган спорт чебери, техника илимдеринин кандидаты, эл аралык университетинин профессору Асилова Зульфияга тең келген кичи ракетка чеберлери жоктой. Жылдан жылга оюнчулардын спорттук маданияты, оюнга болгон техника боюнча ойнолору жылдан жылга өсүү динамикасы байкалат мен үчүн дагы. Жылда эле мугалимдер менен ойношундай оюн күчтүү эмес болсо, азыр жылдан жылга профессионалдык деңгээлге өтүп атат да. Өзгөчө биздин университетте 2 күн жумасына спорттук күн бар. Ошого түшүп мугалимдерибиз жыл бою даярданат бул спартакиадага. Ошондуктан жыйынтык жакшы болот деп эсептейм. Улуттук интеллектуалдык оюндарыбыздын алдыңкы сабында турган тогуз коргол оюну боюнча мелдештер да жогорку деңгээлде өтүп, атаандаш оюнчулар ар бир упайды текке кетирбеш үчүн аракет кылышууда, дейт бул оюнга жооптуу адис. Акыркы жылдары бул улуттук оюндарга кичине маани берилбегендиктен анан бул жок болуу коркунучунда турган. Ошон үчүн биз азыр кайра бул тогуз коргол оюнун азыркы күндө жандантып атабыз. Студенттердин арасында болуп аткан универсиадада дагы бул программага киргизилген. Сүкөлдө өтүүчү ден соолук спартакиадасында жылыга бул тогуз кол оюну программага кирген. Ошон үчүн биз дагы ушул университетибиздин спартакиадасына тогуз кол оюнун киргизгенбиз. Уюштуруучулардын белгилөөсүндө азырынча спартакиаданын жүрүшүндө үзгүлтүксүз ачык билим берүү институту, эл аралык кыргыз түрк институту жана административдик башкаруу, ошондой эле эл аралык медициналык коллежинин командалары упайлардын артыкчылыгы менен алдыда баратышат. Баса спартакиаданын жабылыш аземи 26 январда өтөт. Маматкадыр Маматалиев, Тагайбек Акматов, Жалал Абад шаары.